5-сентябрда саат кечки 8:00 Алатау аянтында Иран менен Кыргызстандын футбол боюнча курама командаларынын беттешүүн көрүү үчүн фан-зона ачылат. Дүйнөлүк чемпионатка тандоонун 3-чү турунда сапарын баштай турган улуттук курама командабызды колдоо үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүк экендиги маалымдалат. Конокторго бай шоу программа, оюн аянтчылары, бетти боёо, сынактар жана белектер тартылынат. Айтмакчы, иш-чарага кирүү акысыз. Беттештин башталышы болсо түнкү саат 10. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы 2026 жылы өтө турган дүйнө чемпионатынын Азия зонасы боюнча тандоо этабынын 3-чү туруна чыкты. 5-сентябрда Кыргызстан курамасы конокто Иран курама командасы менен беттешсе, 13-сентябрда Бишкекте Өзбекстанды кабыл алат.